ПНК 1 924 группасынын атынан мугалимдин көп тараптуулугун чагылдырган көрүнүш. Билим берип, окуучуга үйрөтүп, талыкпастан ар теманы күндөтүп, акыл айтып, ар бирине нур чачкан айкөл асыл адамзатсың, мугалим. Көз алдымда сылап маңдай күлгөнүң, бүчүр жарыл сепкен ошол үрөөнүң, алипеңдин алгач бетин ачып, мен ал эсимде ааны жаттап билгеним. О, мугалим, мээрим төктүң жүрөктөн, окуучу үчүн окуттуң ак тилектен, ошол өткөн опол тоодой эмгегиң орун алды ойдон чыккыс жүрөктөн. Түмөн түйшүк машакатка карабай, кыялдарың кудуң эле баладай, аябастан бүт эмгегиң арнашып, азбы көппү маянасын санабай. Жан шооласың жаркып чыккан булуттан, көл дайрасың көлкүп чыккан туюктан, жакынымсың, ардагымсың унутпас, жүрөгүмдө тарбияны уюткан. Мугалимсиз илим да, билим да, тарбия да, маданият да, салт да, нарк да болбойт. Мугалим бүтүндөй бир муунду, келечекти калыпка салган кемеңгер. Мугалим өлкөбүздөгү жөн гана мээнеткеч адам же мөмөлүү дарак деген образдуу кейипкер эмес. Ал бүгүнкү окуучуга билим берүү аркылуу эртеңки келечектин уюткусун, коомдун аң сезимин, элдин маданияты менен тарыхын, ал турсун мамлекеттин өзөгүн дагы калыптандыруучу устат катары жогору бааланууга тийиш. Андыктан, ардактуу эл агартуучулар, сиздердин эбегейсиз эмгегиңиздерге таазим.